чыган акын, драматург, котормочу Кубанычбек Маликов 1911-жылы 16-сентябрда Азыркы Ысык Ата районунун 1917 жылдары Маликовдун үй бүлөсүнүн абалы начарлагандыктан алар каржы жагынан жетишпей, шаарга жакын жерге көчүп келүүгө аргасыздар болду. Акын жазуучуларга караганда билим алууга шарт эртерээк түзгөн. 1926-жылы Эркин Тоо газетасына кабарчы болуп иштеген. Кийин ал 1931-жылы Кызыл Кыргызстанда жоопчу катчы, 1932-33 жылдары Ленинчи жаш гезитинин редакторунун орун басары жана ошону менен катар Кызыл Маңбаста жана Советтик Кыргызстанда жигердүү иштеген. Маликов Кыргызстандын жазуучулар союзунун башкармачылыгынын катчысы, адабий кеңешчи, адабият бөлүмүнүн башчысы жана башка жооптуу жумуштарга ээ болгон. Ошондой эле кыргыз драмасынын директоруна дайындады. 1970-жылы Кыргыз Республикасынын Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, Ленин ордени, эки эмгек кызыл туу, ардак белгиси, ордендери жана медалдары менен сыйланган. Кубанычбек Маликовдун алгачкы чыгармасы Жазгы Кош Айдоо 1926-жылы Эркин Тоо газетасынан чыккан. Ал эми Теңдик курманы 1931-жылы өзүнчө китеп болуп чыккан. Кубанычбектин ырлары бактылык кыз, эртештик, көл жайында кездешүү, балбай, эртеңки ойлонуу, канга кан жана башка чыгармалары 30 жыл аралыгында 60ка жакын китептери жарык көргөн. Аманкул Кутубаев менен бирге түзгөн жаңыл драмасы анын драматург катары таанылышына чоң себеп болгон. Режиссер актер Аманкул Кутубаев 1908-жылы май айында Сокулук аймагынын Жыламыш айылында жарык дүйнөгө келген. Бала чагынан, каржы жагынан жетишсиз үй бүлөдө чоңойсо дагы билимине болгон умтулуусу күчтүү эле. Эмгек жолун мугалимдик кесиптен баштап кийинки мыкты ийгиликтерге жетти.